Саламатсыздарбы, бүгүнкү сабагыбыздын темасы жогорку окуу жайларга сертификатты каттоо боюнча болмокчу. Жогорку окуу жайларга сертификатты каттоо үчүн Google Chrome'du ишке киргизебиз. Google Chrome'du ишке киргизгенден кийин бул жерге адрестик жолчого жогорку окуу жайларга катталуу үчүн сайттын адресин жазабыз. Мисалы 2020.edu.go.kg деп сайттын адресин жазып туруп, клавиатурадан Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда сайттын башкы бети ачылат. Бул жерде мына 20-июлдан 22-июлга чейин 2020-жылдын саат 8:00-дон 2:00-ге чейин биринчи турга кабыл алуу болот. Бул жерден биз өзүбүздүн жеке кабинетке кирүү үчүн кирүү деген баскычты басабыз. Кирүү деген баскычты басканыбызда бизден ушундай сертификаттын номерин жана паролду сурайт. Бул жерге сертификатыбыздын номерин жазабыз. Мисалы 01410403. Андан кийин пароль деген жерге өзүбүздүн паролубузду жазабыз. Паролду жазгандан кийин кирүү деген баскычты басабыз. Кирүү деген баскычты басканыбызда биздин өзүбүздүн жеке кабинетке киребиз. Бул жерден жогорку окуу жайларды тандоо үчүн жожду тандоо деген баскычты басабыз. Жожду тандоо деген баскычты басканыбызда жождордун тизмеси деп чыгат. Бул жерден биз жожду тандоо деген баскычты дагы басабыз. Басканыбызда ушундай болуп жождорду тандоо баракчасы ачылат. Бул жерден биринчи кезекте кайсы аймакка, бул жерден аймакты тандайбыз. Мисалы ушул жердеги жебени бассак, стрелканы, бул жерден аймактар чыгат. Бишкек шаары, Баткен облусу, Жалал Абад облусу, Ысык Көл облусу, Нарын облусу, Ош облусу, Талас облусу, Чүй облусу. Мисалы биз Бишкектеги окуу жайларга окуубуз келсе, катталгыбыз келсе, анда Бишкек шаары дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жерден Жож деген жерден ошо жогорку окуу жайларды тандайбыз. Ал үчүн ушул жерди басабыз. Басканыбызда бул жактан жогорку окуу жайлардын тизмеси чыгат. Биз кайсы окуу жайга катталууну кааласак, ушул тизмеден ошол окуу жайды таап, ошол окуу жайдын аталышына мыштын көрсөткүчүн алып барып, сол баскычын басабыз. Мисалы бул жерде Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетине тапшыргыбыз келсе, сертификатыбыздан да ушул университетти тандап туруп, мыштын сол баскычын басабыз. Андан кийин качан гана мына жолчолор ак болуп жанганда, биз ошол жолчодогу тизмеден өзүбүзгө керектүү окуу жайларды, адистиктерди тандаганга болот. Азыр бул жер мисалы ак болуп жанды. Демек бул жерди басабыз. Басканыбызда институт, башкача айтканда факультеттер чыгат. Бул жерден мисалы биология факультетин тандай турган болсок, биология факультетинди дегенди басабыз. Андан кийин багытты тандайбыз, басабыз. Биология, биотехнология, биоэкология, лаборатория иши деген багыттар бар экен. Бул жерден биология дегенди тандайбыз. Андан кийин окутуу дегенди тандайбыз. Күндүзгү бакалавр дегенди тандайбыз бул жерден. Андан кийин адистештирүү, адистикти тандайбыз. Ушул жерди басабыз. Биология, очная бакалавр дегенди тандайбыз. Андан кийин окутуунун формасы дегенди басабыз. Окутуунун формасы дегенди басканыбызда бюджет, контракт деп чыгат. Бул жерден мисалы бюджеттик бөлүмгө тапшыргыбыз келсе, бюджет дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жерде тандоо турунун номери турат. Мисалы бул жерде биринчи тур, орундардын саны 10 дейт. Демек бул факультетке 10 абитуриент кабыл алат экен. Сөзсүз милдеттүү түрдө бир кошумча предмет болуш керек экен. Ошол сертификатыбызда мисалы биология факультетине тапшыруу үчүн сөзсүз түрдө биология предметинен кошумча тестибиз болуш керек. Андан кийин бул жерде реттелген тизмени кароо менен ушул факультетке канча абитуриент тапшырып атат,
жана алардын балдары кандай, шаар жергесинен канча адам тапшырып атат, кичи шаарлардан канча, айылдардан канча жана бийик тоолуу райондордон канча абитирент катышып аткандыгын көрүү үчүн ушул жерде реттелген тизмени кароо дегенди басабыз. Реттелген тизмени кароо дегенди басканыбызда бизден ушундай бет ачылат. Конкурска катышкан абитиренттердин категориялар боюнча реттелген тизмеси: бюджет, биринчи тур, биология, очный бакалавр, адистик боюнча абитиренттерди кабыл алуу планы 10 дейт. Демек 10 абитирент кабыл алат. Ал эми бул жерде азырынча сунушталган, тастыкталган жок, себеби жыйынтык чыккандан кийин чыгат бул жерде. Биринчи тур жыйынтыгында бош орундар 10, катталгандар 28 дейт. Демек азыр 10 орун тең бош турат, себеби биринчи тур аяктай элек. Ошондуктан бул жерде катталгандардын саны азырынча 28. Бул жер улам өзгөрүп турат. Ал эми биз ошол жерден абитиренттер тууралуу маалымат алып, ошого жараша өзүбүздүн сертификатыбызды ушул факультетке тапшырсак болот. Мисалы, биз ушул факультетке сертификатыбызды тапшырганда ушул факультетке өтө алабызбы, өтө албайбызбы, өзүбүздүн алган баллыбыздын жыйынтыгы боюнча ушул жерден анализ жүргүзүп турсак болот. Мисалы, Бишкек шаарынан тапшыргандар 10 абитирент экен. Мына бул жерде алардын балдары көрсөтүлүп турат. Негизги балл 199 деп, кошумча баллы 109 деп, балдардын жалпы суммасы 308 экен. Катталган дата бүгүн саат 8:46 мүнөт өткөндө ушул абитирент катталыптыр. Андан кийинки абитиренттер жөнүндө дагы ушундай маалыматтар жазылып турат. Төмөн жакка түшсөк, Малый Город, кичи шаарлардан 5 абитирент тапшырыптыр. Алардын негизги баллы, эң жогоркусу 151 экен, кошумча баллы 98, балдардын суммасы 249 экен. Ошондой эле андан кийин айыл жергесинен тапшыргандар 10 абитирент экен, алардын эң жогорку баллы 182 экен азырынча, кошумча баллы 65, жалпы суммасы 247. Азыркы учурда тапшырган абитиренттерден эң жогорку балл ушул абитиренттик экен. Андан кийин төмөн жакка барсак, бийик тоолуу райондордон тапшыргандардын саны азырынча 3 экен. Алардын негизги баллы боюнча эң жогоркусу 169, кошумча баллы 72, балдардын суммасы 241. Демек бийик тоолуу райондордон тапшырган абитиренттердин арасынан ушул абитирент азырынча биринчи орунда турат экен. Бул маалыматтар улам саат өткөн сайын, мүнөт сайын өзгөрүп турат. Ошондуктан ушул жердеги маалыматтарды карап, биз ушул факультетке сертификатыбызды таштасак, ушул факультетке өтө алабызбы, өтө албайбызбы, ушул жерден биз өзүбүз анализ жүргүзүп турсак болот. Андан кийин эгерде өтүү мүмкүнчүлүгү боло турган болсо, анда бул жерден талонду каттоо деген баскычты бастырып, биз өзүбүздүн талонубузду ушул окуу жайдын ушул факультетине каттай алабыз. Көңүл бура турчу нерсе, биринчи кезекте ушул маалыматты сөзсүз шашпастан карап, анан кийин талонубузду ташташыбыз керек. Эгерде карабастан эле талонубузду таштап кое турган болсок, бизден жогорку балдар көп боло турган болсо, анда биз бул окуу жайга өтө албай калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан ушул маалыматты дыкаттык менен текшертип, анан кийин өзүбүздүн талонубузду ташташыбыз керек. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.